Balonundayız. Sözleri. Bir etme. Кече Жогорку Кеңештин депутаттык комиссиясы депутат Эмиль Жамгырчиевди кылмыш жоопкерчилигине тартууга макулдук берген. Мындан улам эл өкүлү ак үйдүн экинчи кабатына секирип кеткени айтылды. Бул маалыматты УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев бүгүн Жогорку Кеңештин жыйынында өзү тастыктады. Мындан улам Супер ТВ телеканалы эл өкүлдөрүнө депутатка козголгон кылмыш иш тууралуу комментарий алууну туура көрдүк. Жогорку кеңештин жыйынында УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев, Эмиль Жамгырчиев, депутат Нилуфар Алимжанованын иш бөлмөсүндөгү терезеден секирип түшүп, качып кеткенин айтты. Депутат айым окуя болгон иш бөлмөсүн жаап койгонун айтып, ишке анын тиешеси жок экенин билдирди. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу эл журт, биз өзүбүз бул кабинетке келип, мен өзүм лично билбеппин, менин кабинетиме келип, отуруп, кийин андай секирип кетет деген символияны билбеппин менчи. Буну бир нече убакыттан кийин биз билип атабыз. Азыр өзү соц тармактарда деле видеосу жүрөт. Ошого туура түшүнүк менен кабыл алыш керек. Мен бул жерге менин тиешем жок. Мен өзүм по факту кийин билдим. Ошого азыр кече бул жерге кеч биз тергөөчү балдар менен келдик. Бул жерге баарын айтып бердик. Кандай бул жерде жардамчыларым да өзүнүн сөздөрүн айтты. Кандай эмне болгонун мындай хронологиясы менен айтып бердик тактап. Өздөрү келип жана следствийнин иштерин жүргүздү. Баарын өлчөп, жанагындай перчаткаларды кийип эми жана оперативный өздөрүнүн жумуштарын аткарды. Толук кандуу. Эми биз азыр бул жакка пока кирбей атабыз. Өзүбүздү түкүлтап койдук просто. Себеби бул жерде пока кийин дагы может башка жагдайлар чыгып калабы эле эмне биз бул жерден пока ушундай комментарий берем. А так менин буга тиешем жок. Мен эгерде ошондой планы болгондо билгенимде мен наоборот качпаңыз дейт элем. Себеби депутаттар макулчулук бере элек. Ал коллеганы эч ким камабайт эле. Андай деле мындай как сказать мыйзамды бузбайт да. Депутатты макулчулугусуз камабайт. Тем более бул мен айтат элем да бул бир кокустукпу же эмне мен пока бир түшүнө албай атам. Өзүм үчүн дагы түшүнүксүз эле болуп атат. Себеби телефонду алган жок. Кече ошол окуядан кийин мен просто чалдым. Сурап эмнеге андай кылдыңыз деп сурайын деп просто өзүм үчүн чалсам ал телефону мындай соединение болгон жок. Тилекке каршы азырынча мен кайсыл жерде кандай эмне кылып жүрөт маалыматым дагы жок. Эми мен ал соц тармактардан жаңылыктардан маалыматтарды күтөйлү. Өзүнүн жоопкерчилигине мен алат деп ишенемин. Абдан өкүнүчтүү. Азыр бирдеме деп айтыш кыйын. Өткөн кечээ дагы буга чейин дагы Эмир Жамгырчиев менен жолугуп, эгерде сизге кандайдыр бир саясий угунтук болуп атса, адилеттүү айткан сөзүңүздүн артынан бир угунтук болуп аткан болсо, мен макул турбайм. Буга чейин дагы чыгып айткам. Каршы добуш бергенге угунтук болбош керек. Ошондой болуп биз сизди фракциябыз менен коргонго даярбыз дедим. Десем өзү айтып калды, мен бул ишти сайлап карлаштырбакмын. Анча-мынча менде жоопкерчилик бар. Бул эми тергөө анык да айтты. Ошондуктан фракциябыз менен кандайдыр бир чечим кабыл алганда шашпагыла. Эми өзүмдүн өтүнүчүм. Ушундай эле башка депутаттарга дагы кайрылып, мындай мен ишимен кандайдыр бир саясат издебегиле деген сөз болду. Анткени буга чейин билесиңер, Эмиль Жамгырчиевдин үйүнөн жанагы үйүн жаздыруучу, видео жаздыруучу аппарат табылды деп могул жерден сөз сүйлөп мен. Ал үчүн дагы КМБда 4 саат сурак болуп чыккам. Кайсыл жерден табылды, эмне табылды деп. Анда дагы мындай далилденбей калып, ичинде мындай уят болгон учурлар болгон да эми туурасы. Азыр биздин фракция үчүн абдан ыңгайсыз, өтө өкүнүчтүү учур болуп атат. Анткени биз чындыгында мунун баарын билген эмеспиз. Биз менен эч кандай жанагы Өзбекстандагы жанагы криминалдык аталыктар же башкалар тууралуу такыр кеңешкен эмес Эмиль Жамгырчиев. Кечээ дагы бул жерде жүргөн биздин депутаттарыбыз мына Чыңгыз Айдарбеков менен Нилуфар Алимжанова өзү чалып чакырган, менин жанымда туруп турбады, анан келди. Биз деле сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атканбыз. Эгерде оор кылмыш болбосо, эми ал киши ушундай үй бүлөсүндө кичине атасы ооруп кыйналып атыптыр, кое туруңуздар, ийне жибине чейин тактайлы деп. Бирок биздин эки депутатыбыз аны качырып берүү мындай операциясына катышкан эмес. Булар күйбөй калды чын эле. Ошол жерде барды. Эми Эмиль Жамгырчиев кечээ сиздер көрсөңүздөр керек мындай бир аз мындай орусча айтканда шоковый абалда болчу да. Бир аз
мындай паникага түшүп калганын мен дагы байкадым. Ошондо мен айттым, ачылуу калдырбай, шашпай, баары ирет менен ордуна келет. Бирок жанагы тергөөчүлөр чакырууга берип коюп эле жөн эле суракка чакырып коюлду ишкен. Анын баарын биз билчүбүз, бирок жанагындай экинчи кабаттан качкан сыяктуу бир мындай аябай өкүнүчтүү окуялар болуп калды да. Ошого биз абдан мындай ыңгайсыз абалда турабыз азыр. Уят болду менин башка комментарийим жок. Видеолор чыгып кетти, жана экинчи этаждан секирип, чуркап, качып жүргөнүн бул уят деп ойлойм мен. Дагы алдын ала айтып кетейин дегеним, ушул кыргыз элиме добуш берип атканда силер кимге добуш берип атканыңар жакшыраак көрүп, жакшыраак билип добуш берсеңер жакшы болот эле деп ойлойм да. Анткени бул бир депутаттын эле эмес, бул бүткүл Кыргызстанга уят да негизинен. Комиссиянын мүчөсү элем. Ошол түзүлгөндөн бери анан ошол кечээ биз бүт алып келген ошол фактыларды көрдүк, ошол кагаздарды көрдүк. Ал жерде бүттүгү тасталган экен. Ошол Өзбекстандын спецслужбалары, биздин спецслужбалар ошо бир жылдан бери ошол карап, ошол фактыларды изилдеп, ошол башынан эле ошо тергөөчүлөр келгенде эле айтышты, бул менее тяжкие преступления кирет деди. Ошол анын жазасы ошол 100 000 сом экен. А бирок эми мындай болуп атат да, бул нерсе эң жаман нерсеси бул жерде ошол жерде Өзбекстанда ошол жакта кысык уголовный дело ачылбадыбы? Эми бул баягы башка өлкөгө чыкса алар өздөгө салып коюптур. Анан эми ал чыкса ал жерден кармап аны болсо ошол Өзбекстандын баягы немесин аппарат да, сотуна аппарат. Эми ошол өзү деле келип эле суранса болмок да, келип менде ошондой болду, абини айтат эле бул ишти бизге Кыргызстанга өткөрүп бергиле деп, ошол жакта анан издөөдөн болбосун депчи. А бизде өзүңүз уктуңуз, эч кандай чара көрбөйбүз деп атат. Бул жерде барып эле ошол сотто карап эле ал жерде ошол 100 000 сомун же башка баягы пробациясынын акчасы жок болсо ошону өтүш керек экен да, болду, ошол эле экен да. Анан эми бул жактан мындай ошол саясат кылыштын деле мен ойлойм кереги жок эле. Өзү деле кечээ туура эмес кылды. Ошол биз деле комиссияны карап атканда ошол жерде мүмкүнчүлүк бердик. Ал өзүнүн сөзүн айтты, ошол альянстын депутаттары келди, алар да бизге көп суроо беришти. Бирок ошондон кийин деле өзү чыгып эле анан шоу кылып эле ошол терезеден секирип кеткени бизге деле түшүнүксүз болуп калды да чындыгындачы. Жок, бул саясий заказ эмес деп ошол комиссиянын отурумунда деле өзү айтты, бул саясий заказ деп мен көрбөйм деди ал жерденчи. Эми биздин депутаттыкка туура эмес эле иш болду, бирок биз анын баягы секиргени мен өзүм көргөн жерим жок. Мен деле силерге кошуп ошо укканымды айтып атам. Бүгүн чечим кабыл алынбадыбы? Болгон фактыларын, кылынган жумуштардын баарын айтып берди. Эми мыйзам чегинде баарыбыз бирдей болуп бирдей жооп бериш керек. Бул дагы айтылды. Мен эми ошо мыйзам чегинде колдоп бердим. Чын айтканда депутаттардын баарына күтүүсүз болуп калды. Бул биринчи фактор болсо, экинчи фактор эртең менен жыйын башталганга чейин жана каттын мазмуну боюнча ичиндеги мазмунун бир аз бир аз айтып бергенге байланыштуу биз баардыгыбыз мындай чын айтканда өтө күтүүсүз болдук да. Мындай нерсени депутат колбаш керек эле, биз анда толук түрдө аны колдой албайбыз, коргой албайбыз деп эртең менен жыйын башталганга чейин мунун баардыгы белгилүү болуп калды. Эми негизи биз баарыбыз эле ооруп калышыбыз мүмкүн. Мен мурда иштегем да укук коргоо органдарына ошол бир аз менин өзүмдүн оюм боюнча может быть бир кандайдыр депрессия, стресс оорунун бир эмесиндей мага сезилип атат да. Негизи ушундай кат жазып 10 барактан башка өлкөнүн бир ОПГсына бир баягы депутат болуп, тем более көп жыл укук коргоо органында иштеп жүргөн адамдын кыймыл аракетине мага окшоп айтат негизи. Возможно ушундай тиешелүү экспертизалар кылып көрүш керекпи деген мага ой кетти да. Мен жазылдым эле, мен тергөөчүгө айтайын дегем. Баягы эми биринчиден парламентке аябай сөз тийип атпайбы азыр, кандай адамдар келди парламентке деген. А экинчиден биз түшүнүшүбүз керек, биз баягы алланын каалоосу менен ар түрдүү сыноого түшүшүбүз мүмкүн. Анан менин оюм боюнча ушул бир экспертизалар жүргүзүш керекпи деген ойго кетти. Анан эми негизи конечно кылмыш жасалыптыр, биз бүт материалдарды уктук, көрдүк, бир добуштан негизи колдоп бердик. Бул өтө өкүнүчтүү окуя болду, бирок менин ушундай оюм бар. Менин оюм ушундай кетти да, баягы адекватный ойлонгон адам кылбай турган кыймыл аракеттерди жасагандай сезилди. Мисалы мен тергөөчү болсом, мен сөзсүз экспертиза
Лардын эми дайындамакмында может ооруп калгандыр деген эме де болот да. Комментарий бергенде эле мындай кажети жокко дейм да, коомчулукта өзүңөр катыштыңар, толук кандуу маалымат алдыңар го дейм да, анан эми жок жеке менин өз көз карашым жанагындай каттын баарын эми расследование жүрсө, такталса биздин жараан кыргыз жараны катары кандайдыр деңгээлде өзүнүн турам эсик жагы бар го дейм да. Эми тергөө аяктаса анан менин оюмча толуккандуу. Если өзү чындыкка дал келген нерсе болсо, мен өлөм көчө качпай ошону бүгүн өзү айтып берсе болмок деген ойдомун. Эми баягы алдырар да жаздырар болуп ушунусу туура эмес болуп калыптыр да. Эми бүгүн келди, камабайбыз деп сөз берди. Ушу чакырса барып койсо болмок жөн гана. Мына жогорку кеңештин баягы жалпы жыйынында макулдук бермесе анан эч ким кылмыш жоопкерчиликтен тартканга да каманга да акысы жок. Анан эми алдырар да жаздырар балким ошондой бир акыбалда болду. Айыптагым келбейт. Бүгүн келип койсо жакшы болмок да, жакшы болмок. Анан берки жанагы башка депутаттын кабинетинен дагы арыз кирип кеткени бир аз ал депутаттын кайсы абалда калтырбадыбы? Ошолор бир аз ойлондуруп койду. Анан эми аягы жакшы бүтсүн. Алдын ала келип фракция башчыларына бир аз айтып коюш керек да. Ал күнү мындай сюрприз болуп эле чыга калды. Мен чындыгында ойлогом бир жөн эле мындай куугунтуп болуп атат го деп, бирок бүгүн келди, окуп берди, мыйзамсыз өткөнү чын экен. Бирок камабайбыз деди, ал да жакшы нерсе. Негизи депутаттарды мындай сүйлөгөнө мүмкүнчүлүк бериш керек, оюн эркин айтканда мүмкүнчүлүк бериш керек. Анан эгерде бир чындап куугунтуктун белгиси болгондо да катып турмакпыз. Жыйында Камчыбек Ташиев Эмил Жамгырчиевке тагылган айып менен аны камап салууга мыйзам жол бербенин айтып, анын тергөөгө келишин талап кылды. Ошондой эле жыйында депутаттын жакында эле Ташкентте кармалган Салимбай деп таанылган өзбек мафиясынын кожоюнуна кат жазганын, анын 10 барактан турарын айтты. Бул эменин ким эле жанагы Жамгырчиевтин Салимбай Абдывалиевке жазган каты. Бул Өзбекстандын криминалдык авторитети деп эле ачык эле айтышыбыз керек. Криминалдык авторитетине коргоо издеп биздин башкы мамлекеттик башкы кызматта отурган адамдардын бардыгын жамандап ошолорду, ошолорго чара көрүүнү суранып ошо кишиге барып атат. Бул эмне деген акмактык? Укуктук баа сиздин кабинетиңизден секирип кеткен үчүн бербейбиз. Ачык эле айтып коеюн. Секире берсин, экинчи этаждан секиреби, жетинчи этаждан секиреби, алардын өзүнүн иши. Биз аны укуктук баа бербейбиз, ал үчүн жоопко тартпайбыз. Альянс фракциясынын төрагасы Жанар Акаев Эмил Жамгырчиевдин учурда кайда экенин билбей турганын айтып, жыйында ага кайрылуу жасады. Жанар Кубанычович, Жамгырчиев каякта? Лидер фракцияда сизге суроом. Жанар Кубанычовдун микрофону жандырыла. Мен каяктамын эле. Сүйүн Абдуллаевич, байланышка мүмкүн болбой да азыр. Эми бүтүндөй мамлекеттик күч органдары издеп аткан болуш керек. Биз мага жеке өзүмө мындай байланышка чыккан жок. Мен билбейм чынын айтсам. Макулдукту берсеңиздер, ошондо деле издебейбиз, честно говоря. Муну издеп алып келип камай турган кылмыш эмес. Бул өзү келиш керек. Эмил Эркөч, бизди угуткан болсоңуз келе бериңиз айтып коюн анда. Айтыңыз. Айтыңыз, мен мына мен гарантия берем, камалбайт. Келсин, рахмат. Өзүңүздөр көргөндөй көпчүлүк эл өкүлдөрү депутаттын ак үйдөн качып кеткенин сынга алышса, ал эми айрымдары депутаттын өзү укук коргоо органдарына барып тергөөгө катышышы керектигин билдиришти.